Саламатсыздарбы, урматтуу менин мекендештерим! Мына өлкөдөгү акыркы кырдаалдар боюнча өлкөдө кинолор прокатка такыр чыкпай калды эле. Мына эми Кудайым буйруп, мына бир жакшы ырым кылып, ушул кинолорубуз чыга баштады. Здравствуйте, дорогие наши кыргызстанцы! Русский язык. Киного келдик. Мына сага жаңы жыл деген. Эй, өзүң жаш турбайсыңбы ушагы? Бека. Бека деди, Ташкент турабы? Ооба. Жол деген кинонун презентациясындабыз, то есть. Кайра. Алмаз байке, ну нормально, нормально. Букай байке. Здравствуйте. Здравствуйте всем. Как? Почему с маской? Кандай достор? Ден соолукта жакшыбы, доске? Катталгыла. Шатаевке десең. Шатаевке деген учурап кеткен да. Уктай элексиңби, брат? Уктай элексиңби? Жок, просто сен маскаңды чечпей жүрсөң. Маска. Маскачан жүрөсүң. Ах ты. Сен Шатаевдин маскасын кийип жүрөсүң. Шумкардын маскасы бар, достор, анан мен силерге коюп берем. На кыргызском языке, потому что кыргызский язык — это мой родной язык. Никто не запретит мне. Туура, туура. Мекендештерим, мен Самат Капаров. Алтышка, Кыргыз кандайсың? Республикасынын кино прокатына талапкер катары кетип жатам. Доске, салам алейкум. Салам алейкум. Эмне жөнүндө кино бул? 31-декабрь жөнүндө кино. 31-декабрь. Биз бул жакта жалаң жаңы актерлор, жаңы режиссер, жаңы сценарист. Биз жөн гана продюсер болдук. Пока. Чоңуз, таандыңызбы? Нурлан Насип да бул. Кинону бүгүн жаап көрсөтүүсүндө мынакей белгилүү сүрдүү адамдардын жанында турам. Үстүнөн тартышың керек да, 12-чи айфонду мактанайын деп атасың. Думактаган экен. Кем калбайт экен. Достор, мунуку 12-чи айфон экен, ошону эле көргөзө албай. Тумакты да айтып коеюн деген ушул. Талапкерлердин жагы натуральный. Ат керек да, жакшы. Рахмат. Болду, болду. Эми сен оюң кандай? Кошуласың, э? Биздики дей алабыз, келдик дегенден.